Материалдык резервтер фонду карылар жана балдар үйүнө, мектептерге, балабакчаларга, орто кесиптик окуу жайларга курттаган унду таркатканын премьер-министр Сооронбай Жээнбеков да тастыктады. 1,5 ай мурда депутат Жыргалбек Турускулов өз алдынча иликтөө жүргүзүп, оңго жакын социалдык мекемелерге жана базарларга курттаган ун сатылып кеткенин айтып чыккан. Өкмөт материалдык резервтер фондунун жетекчисине катуу чара көрүүнүн ордуна сөгүш менен гана чектелген. Ал эми мекемелер аралык түзүлгөн комиссия курттап кеткен унду жок кылууну тапшырган. Бирок бузулган азыкты таркатуу дагы деле уланып жатыптыр. Бир ай өтүп туруп дагы факт алды куттаганын. 5-чи училищеданчы. Эми муну деген чоң чара көрбөсөңүз болбойт. Мен суранычым. Чара көрөбүз. Мен айтпадымбы? Сиз айткан нерсенин бардыгы тең далилденди. Биздин да аш деди, фин полиция иштеп атат бул боюнча. Иш козгоп атат. Чара көрөбүз бул боюнча. Баары чараны көрөбүз. Өкмөт тарабынан чара көрүлгөнчө мамлекеттик резервтик фонду орто кесиптик окуу жайлардын бирине кайрадан курттаганын сатканы ачыкка чыкты. Бир жума мурда Бишкек шаардык номер 97 кесиптик лицейине келген азыктан зыянкечтер табылып, аны алмаштырып берүүсүн суранышкан. Бирок мамлекеттик резервтик фонд экинчи ирет 2 кап курттаганын жиберген. Аны алып кетип, муну кайтарып келип беришти. Бул алмаштыргандагы. Алмаштыргандагы анан кайта чыгып атпайбы? Алмаштыргандан кийин да кайра чыгып атат. Алмаштырганда сентябрда алмаштырдылар. Жок, пятница күнү. Это будет, пятница, это будет октябрьдин 28-си болот атат. 28-си келип, муну алмаштырып кетишти. Кайта мына выбор ачына 3 мүшөлү ачтык. 1 мүшөлү таптаза, 2 мүшөлүн кайта алып чыктык. Анан бүгүн кайта чыкырттык. Ошондой эле номер 5-чи кесиптик лицей дагы курттап кеткен 16 капунду кайра артка кайтарган. Комиссияны келип текшерип, ошо ундардан кичине тиги аттестатыны 5-те чыккандан кийин санэпистанциянын анализи келди 2-3 күндөн кийин. Ошо анализ боюнча биз материалдык официально кайрылып, комиссия түзүп, ошо начар ундардын баарын жаңы унга алмаштырып келдик. Балдарга ошо комиссия келген күндөн баштап бир ушул ун менен кармит этилген жок балдар. Материалдар претензия кылбады. Биз ушундай болду, давай алып кеттиле унуңар дедик. Ошо комиссияны силешүүдөн өткөзүп бердик полностью. Курттаган унга байланыштуу лабораториялык изилдөөлөр жүргүзүлүп, андан жасалганынан адамдын ден соолугу үчүн кооптуу экени аныкталган. Андыктан бул ишке күнөөлүү деген тараптар жоопкерчиликке тартылышы керек дешет депутаттар. Бул боюнча мен ойлойм, эң биринчи жетекчи жооп бериш керек. Андан кийин мына депутаттар болуп туруп, биз бул жердеги борбордук складына барып келгенбиз. Ал жерге барып кампасын көргөндө ушул жерден лабораториянын жетекчиси жүрөт. Ошол жерден бул жерде борбордук компаниянын жетекчиси жүрөт. Андан кийин мына зал склады жүрөт. Ошонун баары тең калп айтышкан да. Ун болгон эмес курттаган. Бул жерде андай такыр болгон эмес деп калп айтып атышат. Буга дагы булар жоопкерчиликти ойлойм. Ошондо мен ойлойм, азыр депутаттык комиссияда ушул 3-4 кишини жоопкерчиликтен тартып деп биз чыгарабыз чечимди. Учурда бул иште экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматы да иликтеп жатат. Нурзат Сыдыкбекова, Самат Дөлөт Акунов, НТС.